وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال موسى عليه الصلاة والسلام: يا ربي علمني شيئا أذكرك به أو أدعوك. فقال: يا موسى قل لا إله إلا الله. فقال: يا ربي كل عبادك يقول هذا، إنما أريد شيئا تخصني به. قال: يا موسى لو أن سماوات السبعة وآمرهن غيري والأراضين السبعة وضعن في كفة ولا إله إلا الله في كفة لمالت بهن لا إله إلا الله. رواه في شرح السنة. شرح السنة деген китепте Азреті Мусаның еркелігі айтылынады. Азреті Муса пайғамбар, Құдай менен сөйлескен пайғамбарлардың бірі. Шүнтіп мәселе айтсаңылы, жаңағы теле интернетте айта береді. Чувак, şu каяктаган айтып бер, Муса менен сүйлөшүп турбу, Кудай менен. Эми китеп деген айтасың да. Идрис пайгамбар жаннатта деп айтсам, аны каяктан билип алып тур. Ой, китеп, мен ошону окугам, ошону айтам десең, айтпайсың, доктор айтса айтат, сенин колуң ооруткен, көзүң операция кылыш керек экен деп айтат. Ал эмнеге каяк, ал ошо окуган, окусун окуганда. Мен окум ошол. Өткөндө бирөө айтат, түшүнтүп, бейиште бирөө бар, анча мынчалар бейиште бар аз деп, анча мынчалар бейиште бар. Деп айтсам, ушу оюна кирген айта берди, бул жомого төгөнбөй койду деп. Же иланын билбесчи күлөр. Бул анткени бул ширк урматты бир турганым, э? Бар нерсени жокко чыгарып, илимди шылдында турган ширк болот да. Ушу эле чубага отуруп оюна кирген айта берет да, кааласа мит, кааласа мит айтат. Бул жомок эмес да, жөө жомок эмес. Жөө жомок деген жанагыдай бир жомоктор болот. Айта бересиң, жарымы жалган, жарымы чын жарандарды көрүнүшүн деп. Ондай эми бул илим, дин бул. Тамашалап айта чын айтасың, бирок чындыктан чыкпайсың деген сөз. Пайгамбарыбыз алейхиссалам тамашалайт эле адамдарды. Бирок чындыктан чыкпайт эле. Бир күнү бир кемпир келип айтты, Аллахтын элчиси деди. Мен карыдым, ардым, кемпир болдум, тырыш түштү, башка түштү. Мен бейишке кирем бирини жок деди. Кемпирлер бейишке кирбейт деп айтты. Кемпир бурулган бойдон буркурап ыйлап жөнөгөндө, токто, токто, токто деди. Кемпир бойдон кирбейсиң, жанагы жаш кыз кезинде жашарып киресиң деди. Пайгамбар тамашалады. Пайгамбар жалган айткан жок. Бирок эмне көңүлүн көтөргүсү келди. Башка бирөө келип, күйөөсү жөнүндө сурады эле, жанагы көзүндө карасы бар сенин күйөөңбү десе, аял таң калып, кандай күйөөм көзүндө карасы бар эле деп келип, күйөөсүнүн көзүн кечке текшерип барып, күйөөмүн көзүндө карасы жок. Эй, кандай карасы жок? Бардыгынын көзүндө карасы бар. Сизде кулагы бар күйөө сеникиби дегендей да. Тамашалап чындык айтат эле. Анткени кээде адамдардын көңүлү көтөрүлсө, адамдар мындай бир деген бул, эми ал айта берсең көп урматтуу бир тууганым. Адамдар жерикпесин деп айтсаң, ушинтип айтат деп кээ бирлер айтат, аны таң каласың, эй Куданын кудурети. Ушундай, бул дагы мындай хадисте келген маселе. Азирет Муса алейхиссалам Кудай менен сүйлөшүп, я Рабби о Кудай деди. Аллимни шайан. Мага бир нерсени үйрөт деди. Азкурука бихи, ошо сен үйрөткөн нерсе менен өзүңү зикр кылып эстейин деди. Эмнеге деп сүйлөшкүсү келет Кудай менен? Же адуука. Же өзүңө дуа кыла турган бир нерсени үйрөт, бул өзүң келе болсун деди. Дегенде Кудай Таалам айтты, эй Муса, ла илаха иллаллах деп айт деди. Мусага ла илаха иллаллах деп айт деди. Я Рабби, о Кудайым деди. Куллу ибадика якулу хаза. Муну бардык пенделериң айтат деди. Иннама уриду шайан тахуссуни бихи. Мен жеке мен өзүмө бериле турган бир нерсени мен каалайм. Өзгөчө бир нерсени аны мен билейин, ушу башкалардан бөлөкчө болсун деди. Дегенде эй Муса деди. Жети кабат асмандын бардыгы. Ошол жети кабат толтуруп тургандар Кудай айтат, менден башка бардык макулукаттардын бардыгы, ошолордун бардыгы. Жети кабат жердин бардыгын таразанын бир тарабына салып, бир тарапка ла илаха иллаллах сала турган болсоң, ошол ла илаха иллаллах барын каптап кетет деди. Сен эмне сүйлөп атасың Муса? Ушуну ал саңа деп айтты. Биздин динибизде мында секрет болбойт да, урматтуу бир тууганым. Бизде бардыгына бирдей маселе. А, мында хавастар үчүн маселе, ана хавас эместер үчүн маселе, жок, андай жок. Дин ачык биздики. Эч кандай жашыра турган жерибиз жок. Жөөттөр башкалар бекинип алып өздөрүнүн пландарын сүрөт, бизде андай эмес. Бизде машфера ачык, башка ачык. Бирок ар ким сүйлөй бербей, сүйлөй тургандар сүйлөйт. Бирок эч жашыра турган нерсебиз жок биздин динибизде. Фыгыбыз да ошондой, акыйдабыз ошондой, хадисибиз ошондой.
Дегеле ислам шариатынын бардык бөлүктөрү тасаввуф болсун, фыкх болсун, акыйда болсун, өзүнүн ачыктыгы менен өзүнүн далили барлыгы менен айырмаланат. Кече Маралефинде ушундай сабак өттүк, ислам акыйдасынын өзгөчөлүктөрү деген. Биринчи өзгөчөлүк биздин акыйдабыз урматтуу бир туугандар ачык жана түшүнүктүү. Атасы Кудай, апасы Кудай, баласы Кудай, анан бир Кудай, үч Кудай, үч Кудай, бир Кудай да деген поптор өздөрү түшүнбөгөн акыйданы элдерге айтып жүрүшөт да, үч үздүк депчи. Андай бизде жок. Же башка бир нерсе айтып, андай нерсе жок. Ачык Кудай, пайгамбар Кудай эмес, ал Кудайдын кулу. Анан элчи сага келгенде айтып берет Кудай пайгамбарды түстө. Пайгамбар жөнүндө акыйдабыз, Кудай жөнүндө акыйдабыз, акырет жөнүндө акыйдабыз ачык бардыгы. Фыкхта кошондой, зикирде кошондой. Биздин динибиз анткени Раббани Кудайдан келген дин урматы бир туугандар.